Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз азыр проспект Масалиевадагы мынандай тротуарга коюлган автоунааларга келдик. Бул боюнча баардык жактан кеткен эскертүүлөр берилген десек да болот. Азыр эми ээлерин тапканга аракет жасайбыз, анан мыйзам чегинде чара колдонулат. Кетти да кетти. О, ал жактан чыгыштыбы? Ошол жактан чыгышты окшойт. Демек, бул жакта турган автоунаалардын баардыгы бул жакта чакан базарчык бар, ошол базарчыкке тийиштүү машиналар окшойт. Азыр барып көрөлү ошол жака. Кетсе, автоунаасы бул жака кетти азыр. Ооба, бияка өтүп кетти. Ооба, жолдун боюнда турган машиналар сиздердики эмеспи, байке? Салам алейкум. Кандайсыз? Шаардык айдаңызбы? Документтериңиз такпы? Бериңиз. Тротуарга токтотуп коюп турсузбу? Ошол боюнча рейд жүрүп атты эле азыр. А бул машина кимдики деп биз ары пока кирип текшерип чыктык эле. Азыр токтотпой эле коюп элебиз. Жок, мен азыр бияка токтотуп кайра кетем да. Жанагы тротуарга коюп коюпсуз туурабы? Ошол боюнча качандан бери эскертүү Кайра берип атат. Койсок, машина көп да. Бул жака кирип коюп элебиз. Мен сразу кетем да азыр. Машинаны четирээк коюп туруң эми. Уже кетип атат элем да. Тилекке каршы, сиздин автоунааңыз биз келген учурда тротуарда туруп калды. Кудай сактасын. Баарыбызга, жүрөгүбүзгө иман берсин. Салам алейкум. Шаардык айдоо практикасы. Кичпелдик автоунаадан түшүп аласызбы? Машина сизге тиешелүүбү? Документтериңиз такпы? Документтериңизди алсаңыз, э? Билесиз эмне себептен келгенибизди, э? Тротуарга токтотуп коюңуз автоунааңызды. Тротуарга? Тротуарга, Билайнын астында. Ал жерден алып келип замечание жасап, кайтып келип эле дагы жол коюп атасыз. Бул жерден дагы пешеход жүрөт да, туурабы? Мына жерге келген өзүңүз билесиз. Ошол документтериңизди алсаңыз. Бул боюнча күнүгө телевидениеден айтып атат, деп атат, тротуарга токтотпогула деп. Ага карабастан токтоп атасыз. Ошо машина бар ал, э? Ошол машина да чыгып кетти уже, кетип калды. Жетишпей калдык ал машинага. Анда буларга түзүп берейин ушул жерде, да? Урматтуу телекөрүүчүлөр, мынакей биз келдик, бүт баары тротуардан автоунаасын алып баштады. Бирок мен ушул жалпы айдоочуларга кайрылат элем. Мүмкүн болушунча, колдон келишинче бүт барыңыздар машина коючу жерлерге коюңуздар. Жөн гана элдин көзүнө биз келгенде машинаны алып коюп, анан кайра коюп койгондун кереги жок. Бүт баарыбыз ушул жерде жашагандан кийин өзүбүздүн маданиятты сактайлы. Ошого баарыңыздарды чакырам. Бек, сиз качпай эле жолукканыңызда сизге мындай эскертүү берилет эле да. Сиз машинаны алып качып атасыз ал жерден. Алып кой деди, болуптур, алып койдум э. Качкан мен, бирок мындай болушун билбейм. Ким алып кой деди? А? Ким? Ошо неме ака өздөрү урушат алар. Баарын билесиң. Жок, ака, сиз антип баягындай капачылык болбосун, ака. Сиз мындай камерага тийишпей мага сүйлөңүз сиз азыр. Сиз машинаны алып качпай элечи. Ооба, тротуар. Машинаны алып качпай эле, жөн эле жолугуп, кечирип коесуздар, байкабай калыпмын десеңиз, эскертүү берет эле. Сиз машинаны алып качып атасыз ал жерден. Туурабы? Моюнга алыш керек да. Сонун иш керек. А. Сиз андай таксыр, андай баягынтип капа көздөрүңүз менен карабаң. Кудайдын көзүндө эми сен өзүң өзүң неме кылбайсыңбы? Эч күнөөң жокпу? Любой адам күнөө кылбайбы? Мына жерде турган баардык машина жөн турабы? Мынакей, оны светофордон буягында то биринчи көчө жакты тазалабайсыңарбы? Бул жердечи? Бар жокту кыласың. Кудай баардыгын көрүп турат. Мен күнөөм жок деп, күнөөм жок деп баягында актанып аткан жерим жок. Сиз өзүңүз өзгө өзүңүз кылып атасыз, туурабы? Тротуарга койдуңуз. Тротуар эмес, тротуардын немеси асфальты турат. Жанында буякта место турат. Ошол жер Жүрүңүз, атайын көрсөтөм. тротуарга. Жүрүңүз, Мен атайын. мен колуңуз менен кармап эле коюңуз дагы. Жүрүңүз, көрсөтөм. Ошол жер тротуарга атайын калтырылган. Канча метр болуп тротуар? Канча метр болгонун билбейм, бирок ошол жер Тротуар калтырылат. канча? Бул жагы 10 метр болсо Мына дагы канча метр? тротуар калтырылат ошол жерге. Мына канча метр? Мына жер. Канча метр чыгат? Канча метр? Билбейм, сиз көрсөтүп атасыз го, Көчө канча менен метр? бирдей эле го. Көчө менен бирдейби? Анан бирок тротуар да ошол жер. Бул жерге адам батпай калып атабы экен мына жерге? Адам батпай калып атабы, батпай атабы, билбейм, бирок тротуарга машина койбош керек. Биз Элдин кайрылуусу менен келебиз, ошону эске алыңыздар сиздер. Калгандары эч телевидениеден чыгарбадым го. Тротуарда турса чоңдун машинасы, токтоп туруң. Постоянно көрүп. Тротуарда турса, сиз мага видео обращение кылың, мынандай кылып өзүңүздү кошуп, ушул жерде мына чоңдун машинасы турат, алып койгула деп айтың, мен барып туруп алам. Ошону ала албасам, анан айтасыз, эч кайсы чоңдун машинасын ала албадың деп. Сиз азыр көрүп билбей туруп эле айта бербеңби антип. Ал жерде иштеген адамдар койсо болбойт да ошондо. Болбойт ал жерде иштеген. Негизи тротуарга эч кандай машина койгонго болбойт да, билесиз. Жүк түшүргөнгө 10 минутага, 5 секундага дагы болбойт негизи киргенге. Бишкектен келген машиналарды үч төрттасын жөнөтөм сага. Болду, сиз видео обращение кылыңыз, ошол жерге барып чара көрөлүбүз. Сүрөтүн жөнөтөм. Болду. Ал бала эми сүрөткө тартып алды го, куду ошондо. Видео биздики баардыгы. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул автоунаа тротуарда турган. Тротуардан ал жактан мыйзам чегинде протокол толтурулуп, ал машинеңди десе, бул алып келип туруп бул жерге экинчи линияга коюп, өзүнүн жумушуна кирип кетти. Бул тоготпогондукпу же кандай деп түшүнүштү деле билбей калдык. Бирок эми азыр көрөбүз, бир аз убакыт күтөбүз. Аз убакыттын ичинде чыкпаган болсо, биз мыйзам чегинде эвакуатор чакырып, муну алып кеткенге аргасыз болобуз. Мынандай буруп кой, мына домдун артында турат, домдун артында турат. Домдун ортосунан каяк менен өтөбүз ояка? Мына азыркы кирип атасың го жол менен, ошол жерге. Кирип туруп тротуарга коюп коюп атасың да. Андан көрө ошо домдун артына коюп койсоң болот. Анан да турат место. Токтотсо болобу мында? Нарга бетке коет бир катар. Мына айтып атат го. Зебрадан алыс 15 метр нары бери коет. Запрещенный знак жерге коет. Мына жерге кой, место турат. Салам алейкум. Городской ГАИден правочный. Туура эмес парковка турасыз тротуарда. Айдоочулар кызмат техникасы. Салам алейкум, жигиттер. Мына тротуарда машиналар кимге тиешелүү, билбейсиздерби? Сиздерде барбы, жокпу мындай водительдер? Мына турган жагасында. Эмне боюнча? Машина боюнча. Кайсы машина? Мына астыңызда. Да, биздики. Сиздердики. Азыр бизде рейд, тротуар боюнча неправильный парковка боюнча переведениясына рейд жүрүп атат. Чарп. Ошол боюнча документтериңиздерди алсаңыздар, э? Бул боюнча күнүгө эскертип берип атат, тиги болуп атат. Хозяин имеет право только с разрешением ГАИ. Нет, а вот же этот, получается. Тоже считается тротуаром. Ну, я сейчас вот разгрузился, я сейчас выехать Мы должен. уже его давно снимаем, не разгружались, ничего не Вот, делали. давайте я вам пойдемте покажу. Не надо мне ничего Нет, показывать. вот- Документы лучше предъявить, Смотрите, пожалуйста. вот камера есть. Я сейчас камеру открою. Не, лучше буквально документ. 10 минут. Даже 5 минут вам нельзя сюда заезжать. Документ предъявите, товарищ водитель. Чаң элдер ойбой кылган сайын болот да, муну мэрия колдонот.